эфирдеги берүүлөрүбүздү күн маек менен улантабыз. Аны мен Каныкей Бузгунов алып барам. Саламатсыздарбы. Ушул жылдын 1-июлунан тартып өлкөдө патенттин негизинде соода сатык жүргүзүү токтотулары эскертилди. Себеби эмнеде? Ишкерлер андан ары кандай негизде соода жүргүзө алат? Ушул жана башка суроолорго жооп ала алды деп атабыз. Ал үчүн биздин студиябызга мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын орун басары Исламбек Кыдыргычев келди. Саламатсызбы? Студиябызга кош келдиңиз. Ыраазычылык билдирем убакыт бөлгөндүгүңүз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин берүүнү ЛТРдин YouTube жана Facebook баракчаларынан дагы түз көрсөңүз болот. Исламбек мырза, бул эми патент маселеси бул биринчи жолу айтылып аткан жок. Буга чейин дагы бир нече жолу тема тууралуу сөз болгон. 24-нчү жылдын 1-январынан баштап жой эле турган болгон, анан убактысы жылдырылып атат, э? Жылдырылган 1-июлга чейин. Кайра эле ошол баштапкы суроого келебиз. Эмне себептен патент менен иштөө жоюлуп атат, токтотулуп атат? Негизинен эми ар бир нерсенин, ар бир чечимдин өзүнүн убактысы болот. Өзүнүн ошол убактысына ылайык мындай эффективдүүлүгү болот. Анан жогоруда айтылып кеткен патент системасы өзүнүн убактысын уже өткөзүп кеткен. Убагында киргизип атканда 2000-жылдары ошол убакытка ылайык эффективдүү система болчу. Анткени ошол убакытта жанагындай сооданы көрсөтүп, жанагы кандай категорировать этип, отчеттерди тапшырып, ушундай мүмкүнчүлүктөр абдан оор оорчулуктар жаратчы. Анан ошол убакытта бул жөнөкөй өзгөртүлгөн система кирген. Бул башында негизи убактылуу болуп негизи кирген. Анан ошондон улап келеаткан система. Анан негизи ошо патент системасы бул орусча айтканда несправедливый система деп коет. Анткени сооданы болобу, болбойбу, фиксированный бир сумманы төлөйсүң. Эки ишкерди салыштырсак, бир ишкердин соодасы болсо, ал деле 5000 сом төлөйт. Эчтеке соодасы болбосо да, ал деле ошол сумманы төлөйт. Андан тышкары эң негизгиси көйгөй болуп жараткан ошо патенттин артында эч кандай бир товар жүргүзүү же товарды каяктан алдыгы боюнча далилди мындайча айтканда талаптар жок болчу. А ошондон улам ири салык төлөөчүлөр ошону билип, анан ошо патент системасы аркылуу өзүнүн чоң деген кирешелерин көрсөтпөй, же болбосо чыгашаларын көп кылып көрсөтүп, анан кийин салыктардан качканга мүмкүнчүлүк ачып бараткан система болчу да. Анан бүгүнкү учурда негизи эле бүгүнкү күндүн заманы эмес, эми негизи башка өлкөлөрдө бул патент системасы мурун эле жоюлган. Анан акыркы мына 2-3 жылда интенсивно ошо патентти жокко чыгарып, баарын ак ниеттүүлүктөргө анан кийин тең таймашка чыгарып аткан учурдун максатында жаңы режимдер кирип баштады. Ал режимдер кирип атканда да негизи бизнес менен да сүйлөшүп, ар түрдүү жаңы биринчи ирет жаңы салык кодекси кабыл алынды. Андан тышкары ага да өзгөртүүлөрдү киргизип аттык жалаң гана ошол сунуштар менен. Анан ошол эң ыңгайлуу шарттар түзүү максатында соодагерлерге башында 8 миллионго чейин 0 деген ставканы бекитип бергенбиз. Бир гана условие ошо ККМди колдонуу, анан кимден товарды алды ошону далилдөө. Эки принципиалдуу условие болчу салык төлөбөй иштегенге. Анан бул да аздык кылат деп ишкерлер айткандан улам ал дагы биздин өлкө башчыбызга жетип, аны мына бүгүнкү күндө 15 миллионго чейин чыгарды. Албетте 15 миллионго чейинки жүргүзүп аткан соодасы же выручкасы же өзүнүн кызмат көрсөтүүсү 15 миллионго жетпесе бүгүнкү күндө 0. Бир гана соцфонд төлөйт, анан болду ККМ колдонуш керек. Эгерде товар жүргүзсө, товарларды каяктан алды ошону далилдеп берип коюш керек. Бул электрондук эсеп фактура же болбосо ЭТТ. Негизи образно, орусча айтканда образно, үстүртөдөн айтканда бул жөн эле жөнөкөй система да, логикасы бар. Канчалык сооданы көп болсо төлөйсүң, аз болсо төлөйсүң, ошо 15 миллиондон ары да. Анан жалпысынан базардан сырткары ишкерлерге бул 15 миллиондон ары 30 миллионго чейин болсо 0.5%, 30 миллиондон ашып 50 миллионго чейин болсо 1%, жалпы кирешеден.
Анан андан ашса уже стандарттык ставкада болот 4-2%. Бул 1-июлдан тартып ишкерлер ушул тартип менен иштеш керек болот, э, салык төлөйт. Соода тармагында жүргөндөр негизи ушул мен азыр четинен айтып берем, ошо базардан сырткарыларга ушундай шарттар түзүлгөн. Соодада жүргөндөргө. Ал эми базардын ичинде базарда соода кылгандарга, аларга дагы атайын сүйлөшүүлөрдүн негизинде, жумушчу топтордун негизинде төмөнкү шарттар түзүлгөн. Мисалы, чоң ири базарларды атап айтсак, бул Кара Суу же болбосо Дордой базары, бул мындай стратегиялык объект деп баарыбыз билебиз. Ал жакта көптөгөн биздин жарандарыбыз оокатын кылышат, ишин жүргүзөт. Ошону эске алуу менен андан тышкары ошол базардан көбүнчө товары экспортко кетерин эске алып патент сыяктуу эле жеңилдетилген режим киргизилген. Мындай торговый лицензия сыяктуу. Дубайда да ошондой прототип кирген. Чыныгы обороттордун көрсөтүп иштегиле деп. Мисалы 4 миллион сомго чейин бир ставка, 8 миллион сомго чейин бир ставка, ошентип 200 миллионго чейин шарттар түзүлгөн. 200 ары ашса дагы бир ставка бекилген да. Бул патент сыяктуу эле, бирок бир гана өзгөчөлүгү, эсиңизде болсо патенттин өзүнүн ограничениясы бар, 8 миллион деген. 8 миллиондун ичинде бул товарды максимум 8 миллионго чейин эле ала алат. А тигинде биз ошо ачык ачык кыла мына порокторду жылдырып жылдырып бердик. Канча товар көлөмүндө алып атасыңар, ошонун баарын көрсөткүлө деген шартта ошо Дордой Кара Сууга ошондой особый режим деп өзгөчө режимге кирген. Андан тышкары мындайча айтканда ири опт деп коелу. Андан тышкары Мадина бар тоже. Аякта да көп жарандар иштейт. Дордой фуд бул өзүнчө бир тармакты Мадинаны эске алсак, мындай биздин ошо жеңил өнөр жайдын бир түшүгүн тартып келаткан базарда. Анан аларда дагы ошо патенттен мына атайын режим түзүлгөн. 0,1% 100 миллион сомго чейин. Мындайча айтканда 1 миллионго соода кылса 1000 сом да салыгы. Бул өтө төмөн пайыз. Мындай эми практикада дүйнөдө деле жок. Буйр гана бул эми ошо булар кирип аткан себеби мындай ачык ачык кыла көрсөткүлө. Кимге сатып атасыңар, каяктан товар келип атат, кандай болуп келип атат, андан тышкары өздөрү да эми бул дүйнөдө практика да мындай да. Биз эми ал практикага өтө элекпиз, бирок толук кандуу шарттарыбыз бар. Максатка ылайык аны биз колдонбой элебиз, бирок дүйнөдө именно чыгашадан текшерүүлөр башталат да. Мисалы үй алдыбы 50 000 долларга салык кызматы келип алып 50 000 долларды далилде деген суроолор коюлат. Коттедж алдыбы көлдө тоже 100 000 доллар чыгашасынан анан кийин далилдеме башталат да. А ошондо мисалы жанагындай режимдерди тандап алып көлөмдөрдү көрсөткөн учурда ошол ишкерлер защищенный болот. Например, 100 000 000 сомго соода кылса, албетте үйүн да алган, жанагындай машинаны да алган, баардык буюмдарды алганга шарты бар болот. Ошондо ачык айкын иштейт. Андан тышкары кредитный инструменттер болот. Пайызы азыраак кредитке доступ ачылат. Жанагындай бизде банктарга эмнеге ставкасы чоңураак? Анан анткени риск көп. Документально эчтекени көрсөтө албайт. Чыныгы оборотучу. Документальный оборот аябай аз, бирок по факту көп. Бирок ал рискке да барбай, пайыздар көп. Анан айла жок ал ишкерлер. Кечиресиздер. Ошо базарда негизи иш кылса жана микрокредитный организациялар же ломбардтар, анан аргысыздан ошолорго кайрылышат. Аякта өзүнчө бир башкача схемалары бар. Анан жанагындай кредит төлөй албай, жанагындай ушундай учурлар көп болот да. Неконтролируемый секторго уже акча сурап кайрылып баштагандачы. Анан бул негизи азыркы учурда салык саясатын саясаты жанагындай ачык айкындыкка чыгуу максатында баардык гибкий решениялар, чечимдер кабылданып атат, ставкалар түшүрүлүп атат, жеңилдиктер берилип атат, 0 деген пайыздык
ставкалар кирип атат, баарын ККМге өткөзгүлөдө бүгүттүп атабыз, көлөмдү көрсөткүлөдү атабыз. Бул жанагындай салттык культураны көбөйтөт. Көбөйтүп, ачык айкын көрсөтүп, анан кийин ошого жараша машина алдым, үй алдым деп көрсөткөнгө шарт түз берилип атат да. Анткени келечекте, биз деле эми жакынкы өлкөлөрдү, өнүккөн өлкөлөрдү эле биз деле чыгарша тараптан кирип текшерип баштайбыз. Жанагындай машина алдыбы $30,000, значит торговлясы $300,000 бир соодасы болуш керек деген логикада текшерүүлөр башталат. Патент системасы менен бүгүнкү күндө кимдер иштеп атат азыркы учурда? Бүгүнкү күндө эми бекитилген дей эле иштеп атат. Бир гана өзгөчөлүк ал жакта өзүңүздөр билесиз, кызмат көрсөтүү дагы кирет, жана соода тармагында иштегендер дагы бар, өндүрүштө дагы бар, майда өндүрүштөр. Анан жарым жылдан кийин соода тармагында иштегендерге ошо патент системасы жокко чыгат. Калгандары калат, кайсы бир кызмат көрсөтүүдө жүргөн болсо же майда өндүрүшү бар болсо, алардын баары калып патент менен иштей берсе болот. Буга чейин да ушул сиз айткандай жаңы салык кодекси күчүнө киргенден бери ушул маселе соодагерлер арасында мындай тынчыбай келет деп айтсак болот да. Мал мал менен акцияларды уюштуруп түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атасыздарбы? Эми 1-июлдан баштап негизги ишкерлер кандай карап атышат буга соода? Ушул жарым жыл бизге мындайча айтканда ишкерлерге дагы салык кызматына да жалмы баарыбызга ошол именно түшүндүрмө ишке багытталган убакыт. Ошонун алкагында бүгүнкү күндө мындай баардык күч аракеттерибизди ошол жакка жумшап, бир гана ишкерлер менен эмес, базар ээлери менен, базардын администрациясы менен, ошол жерде ишкерлер менен, ошол жерде субарендаторлор бар, анан товар алып келгендери бар, карго компаниялар. Анан кайра товарды чыгарып кеткен карга компания баардык тарап менен бүгүнкү күндө иш жүрүп атат да. Ар бирөө менен бөлүшүп, отдельно отдельно сүйлөшүп атабыз. Мисалы базардын ээлерин эске алсак, аларды чакырып, шарттарды түшүндүрүп берип, анан аларга айтып атабыз, аренда ала бердик, алгандан тышкары кызматкерлерди дайындагыла. Ал кызматкерлерди биз дагы үйрөтөлү, алар дагы кошо биз менен түшүндүрмө ишин жүргүзүлсүн. Эгерде негизи базар өзүңүздүн территорияңыз, ошол базардын территориясынын ичинде баардык мындайча айтканда тартипти ошол базар администрациясы жооптуу деген концепцияны алып келип атабыз. Анан ошондон улам биз салык кызматкерлерди аяктан алып чыгып кетүү аракетин жазып атабыз. Мындайча айтканда эч ким бизнеске тийишпей өздөрү режимдерди түшүндүрүп беребиз. Эч кандай бизден контролдуу функция болбойт. Инспекторлорду базардан чыгарып кетебиз. Өз ара ичинде базар ишкерлери менен өзү иш аракетин кылат деген ойдо жумуш жүргүзүлүп жатат да. Анан албетте мындай сунуш катары, рекомендательный катары орусча айтканда базардын ээлерин айтып, мына бир ай же эки ай ошо арендасынан скидка кылдыртып, ККМ алып бергенге мүмкүнчүлүк түз бергиле деп арендан эсебинен мисалы ал учурда дагы кээ бир базарлардын ээси туура колдошту. Мисалы мына Дордой Фуд өздөрүнүн ишкерине мына көчө күнкү маалымат боюнча баардык ишкерине өзү ККМ аппаратын алып берип атыптыр. Ошондой дагы колдоолор болуп атат, андай да практика башка базарларда алып атат деп ишенем. Эми ушундай бул базардын администрациясы менен өзү ишкерлер боюнча аларда бөлүнөт экен. Швейный отрасль, жөн эле алып сатуу, же болбосо Кыргызстандан өндүрүлгөн товарды сатуу, ар бирөө менен индивидуально өзүнчө чогулуштар болуп турат. Тиги тармагында да түшүндүрмө иш бизде да болуп атат, экономика жана коммерция министрлигинде да болуп атат. Буклеттерди баарынан чыгарып берип, телефон сотрудниктерин баарын тең президенттин жарылыгына байланыштуу текшерүүлөр токтотулган, мораторий кирген. Мисалыча айтканда текшерүүдө жүргөн баардык кызматкерлерибизди ошо түшүндүрмө ишке бүгүнкү күндө баары тең привлечены. Ошол жакта мындайча орусча айтканда плотный бир иш алып барып атабыз.
Президент Дордой базарындағы саудагерлермен жолыққанда бұл бағы жаңы ережелерді, режимдерді киргизуге салық қызмат өзі да дайыр емес екен деген пікірін айтпады өлі. Дайырсыздар басыр бүгін күнді? Но дайырыз. Бардық жаңынан? Негізінен бардығы жайынан дайырыз. Бір ғана барына түшіндіріп, арбірімен іштешіп, ошо жарым жылды уақытты текке кетирбей, толугу менен иш, туура иш алып барсак, ошол даярдык ошол менен камтыйт. Бул ошол патент менен соода сатык жүргүзүү баягы токтотулуп, бирок соодагерлер ККМ товардык транспорттук коштомо кагаз, анан электрондук эсеп фактура ушул система менен иштейт деген сөз да бул, э? Бардыгы. Эми жалпысынан да түшүндүрмө иш площадка менен колдонуп дегендей жанагындай особый режим деп атпайсызбы? Бул чоң базарлар Дордой жана Кара Суу. Бул базардын ичинде алар айтып атпайбы, экспорт ориентированный базарбыз депчи. Көп продукция Кыргызстандан чет өлкөгө чыгат. Ошону эске алуу менен ал базарда ККМ, ЭТТ эсеп фактура колдонулган, бошотулган. Бул чоң базарлар. Анан бирок ал базардан Кыргызстанга кирсе сөзсүз эсеп фактура колдонуш керек, ЭТТ-ны колдонуш керек. Калган базарлар бул деген ич ара Кыргызстандын ичинде багытталган базарлар өзүнүн направлениясы. Ошондуктан баардык жерде электрондук эсеп фактура жана ЭТТ-ны болуш керек. Бул документтердин негизги талабы бул деген салык төлөөнү көтөрүү эмес. Бул ошол защита керектүүчү эң акыркы сатып алуучуну коргоо максатында. Анткени товарлар кайсы жерде канча мөөнөттө сакталды, кандай шартта сакталды, действительно сертифицированный фирма алып келдиби, срок годности өтүп кеткен жокпу, же болбосо азыр пищевой продукты ден соолукка зыян келтирген химиялык мындайча айтканда атайын привыкание чакыргандагы эме химиялык добавкаларды да кошпогондор болот. Ошолорду кошулбай атабы, ошонун баарын көзөмөлдү алып келе турчу документтер да буларчы. Ошондуктан биринчи очередь бул защита ден соолук биздин жарандарыбыздын ден соолугу, здоровье нации, андан тышкары, андан кийин второстепенно бул ошо салыктык культура. Буга чейин ушул жаңы салык системасында, салык саясатында жаңы эрежелер киргизилип атканда ошол эле соодагерлер баягы нааразы болгондо биз ушул салык системасындагы бюрократиядан тажадык, кагаз көтөрүп, кезек күтүп ушул нерседен биз чарчайбыз, ошол нерсеге каршыбыз, салык төлөөгө каршы эмеспиз деген пикирлерин айтышты да. Буга кандай шарттар түзүлүп атат бүгүнкү күндө? Негизи ошо абдан туура маселе, анан кийин обоснованный маселе. Ошол биздин өлкө башчыбыз айткандай эле ошо салык кызматы даяр эмес деп белгилегендин бирден бир эң чоң себеби ушул болчу. Албетте жанагындай кезектерди күтүп, жана отчетторду тапшырып, жанагындай ичинде бир бизнесмен алектениш керек, калган нерселерден бошотулуш керек деген ойдобуз биз деле. Анан чын чынында ошол мына декабрь былтыр эле баштаганбыз, былтыр жылдын аягында ошол биринчи ирет ошол 15 миллион сомго чейинки льготный режим толугу менен отчеттон бошотулду. Анан бизде атайын бөлүм ошо салык төлөөчүлөр менен ишти бөлүмү ошолорду камсыздап, ошолорду обслуживать эткен бөлүм, орусча айтканда бүт көбүнчө кызматкерлер алмашып, анан кийин сервисный подходду алып келип, шарттарды аяктан дагы көзөмөл болуп, кандай обслуживать этет, камералар коюлду, кандай түшүндүрүп берип атат, анан кийин бир окошкодон бир окошкага жөнөтпөй, бир окошкага келдиби, ошол жерден полный спектр услуг алып кетиш керек деп бир четинен ошондой шарттар түзүлдү. Экинчиден сервистерди удаленно чыгардык.
Эң биринчи жерден болуп бүгүнкү күндө Play Market же App Store площадкасында салык кежи деген атайын тиркемебиз бар. Ошол тиркеме аркылуу бүгүнкү күндө көптөгөн мүмкүнчүлүктөр ачылат. Биринчи ирет салыкты төлөсө болот, экинчиден отчетту тапшырса болот, үчүнчүдөн декларацияны тапшырса болот, патент алса болот, өзүнүн салыктык карызы көрсө болот. Эгерде жанагындай маалымат керек болсо салыктык карыз боюнча, аны дагы ошол жактан заявка жасап, электрондук түрдө алса болот. Болушунча салык кызматына келбегендей шарттарды түзүп атабыз, ал боюнча дагы иштер уланат. Чын-чында ошо жана салыкты башкарууда көбүрөөк жумуш жасалып, ошол сервис түзбөрүдөн бир аз жумуштар көп жасалбай, көңүл бурулбай калгандыр. Ошого байланыштуу биздин өлкө башчыбыз белгилесе керек. Ошондуктан ошону байкап, биз дагы ошол жактан баардык шарттарды уже түзүлдү. Бул жумуш мындан да улам уланат. Аз бүгүнкү күндө ушул ККМ аппараттарын колдонуу кандай болуп калды? Пайыз менен айтсак болобу же кандай? Пайыз менен айтсак, эми негизи күнүмкүсү күндө көбөйүп жатат. Эмнеге дегенде жана айтып атпаймынбы, жеңилдетилген ставкалар бекитилген болчу. Көп учурда ошо түшүнүп, туура кабыл алып, биздин ишкерлер эми аң сезимине келип которулуп башташты. Ошондон улам бул жумуш туура жагында эле баратат. Эч кандай артка кеткен учурлар жок. Демек колдонуу көбөйүп атат. Колдонуу көбөйүп атат. Колдонуучулар да көбөйүп атат. Колдонуучулардын көлөмү да көбөйүп атат. Дагы бир жолу кайталап айта кетсек, ушул мисалы жарандар арасында, ошол эле соодагерлер арасында баягы мамлекет өзүнүн пайдасы үчүн эле ушул системаны, ушул режимди киргизип аткандай бир таасир калтырган учурлар бар да. Ошол себептен баягы каршылыктар дагы болуп атабы деген бир коомдо пикирлер бар да. Ушул жаңы эрежелердин, системалардын кириши ишкерлер үчүн кандай пайда берет? Биринчи ирет ачык айкын иштегенге шарт түзүлүп жатат да. Мурунку учурда мисалы патент менен иштесе жылдык оборот 8 миллиондон ашпаш керек. 8 миллионго соода кылган ишкер эми 10% пайда тапкан күнү или допустим 2 миллион сом тапсын. 10%ндан көбүрөөк эле айталы. 2 миллиондун ичинде жылына 2 миллион тапса, значит бул около бүгүнкү күндө $20,000. И получается расходы у него на $20,000 чектөө коюлуп калып атат да. Андан кийин ошондон улам бул өзүнүн жанагындай машина алса же бирдеме алса ошонун тууганына тигинде ушундайлар болот. Анан кийин баарын ачык айкындыга чыгарып жанагындай порогтор алынып 0,1 менен 100 миллионго чейин иштегиле, же особый режимге өткүлө, аяктан 200 миллионго чейин иштегиле, эч кандай коркпой баарын көрсөтүп иштей бергиле деген эң негизгиси ишкерлерге шарттын эң негизги максаты ошол да. Анан ишкерлер ошону туура кабыл алып, өткөнү өтүп, ачык айкынга чыгып эметсе бизде жанагындай уже мамлекетте дагы реальный данныйлар пайда болот, тең атаандаштык пайда болот, ачык айкындыкка чыгат. Анан эч кимден ошо иштеп аткан ишкер дагы защищенный болот да. Анткени баарын көрсөткөн, салыгын төлөгөн. Анан жанагындай сатып алчу нерсесин сатып алды, все без проблем. Жанагындай орусча айтканда жөн айтылган сөз эмес да, плати налоги и спи спокойно депчи. Ошондон улам жанагындай чынында мурунку система менен салыкты төлөп иштейин десе нагрузкалар аябай чоң болчу. Ошондон улам жанагындай жашырып качып ушундай болчу да. Анан бүгүнкү күндө жаңы салык кодексинин негизинде өтө төмөн ставкалар бекитилген, өтө жакшы шарттар
көрсөтүлгөн. Ошондон улам бүгүнкү күндө баардык ишкерди чакырып кетилем. Ачык, туура режимди тандаса эле ачык иштеп, эч кимден коркпой, эч ким мисалы салыкчылар деле ошол эле текшерүү келсе, андан коркуп же болбосо бир башка бир сунуштарды берип дегендей, андайдан коркуп эле төлөп эле иштей берсе болот да, ошондойго чакырып атабыз да. Рахмат, Исламбек мырза, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип калды. Дагы бир ирет ыраазычылык билдирем студияга келгениңиз үчүн. Ишиңизге келе каалайбыз. Чоң рахмат сизге да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен күн маекти жыйынтыктайбыз. Аны мен Каныкей Бозгонов алып бардым. Амандыкта көрүшөлү.